кыргызстанга индия пакистан жана башка түштүк азия өлкөлөрүнөн келген жарандардын көбү студенттер алар борбордогу жогорку окуу жайларда билим алышат медициналык жайларда билим алгандардын көпчүлүгү индустар аны менен кошо дарыгерликке пакистан ооганстан бангладеш менен непал мамлекеттеринен келген студенттер да окуйт на основании их результатов орт в той стране где они сдают бизде индиядан келип окуп жаткан студенттер көп андан кийин пакистан ооганстан бангладеш жана башка мамлекеттерден келип окушат биздин диплом ал мамлекеттерде тааныйт ошондуктан бул жактан билим алып эл аралык деңгээлге чыгууну каалаган жаштар көп жыл сайын чет элден келген студенттердин саны өсүүдө пандемияга байланыштуу виза алуу талаптары электрондук түрдө жүргүзүлгөндүктөн июнь июль айларында кыргызстандын аймагына кирүүнү каалаган пакистандыктардын саны өскөн алар буга чейин сауд арабия корольдугу менен бириккен араб эмирлигине жумушка барып турчу учурда ал жакка түз каттамдар жабык болгондуктан кыргызстан аркылуу учуп жатышат жыл башынан бери кыргызстандын аймагына сегиз жүз элүү миңден ашык чет элдик жарандар кирген алардын арасынан эки жүз жыйырма төрт ооганстандын жети жарым миңге жакыны пакистандын жарандары мындан сырткары бангладеш египет тунис марокко индия жана башка мамлекеттердин жарандары үчүн жеңилдетилген виза алуу тартиби киргизилгендиктен азыркы кезде бул мамлекеттерден келген жарандардын саны дагы көбөйдү ар бир кирген жарандын пчр анализи текшерилип вакцина алгандыгы тууралуу тастыктама талап кылынат алар бишкекте отуз күнгө чейин боло алышат эки айда жети жарым миңден ашык адам кирген болсо алардын төрт миңге жакыны азыркы тапта башка мамлекеттерге кайра чыгып кетишкен пакистан менен сауд аравиянын ортосунда жанагы эмираттардын ортосунда түз авиа байланыш жок болгондугуна байланыштуу алар ушу биздин кыргызстан аркылуу өтүп кетип атышат да ал пакистан тарабынн белгиленди тарабынан алар кыргызстанга келүүдө атайын жанагындай ковидке каршы тесттерди тапшырып келишкен алар жана спутник v astrozeneca анан pfizer деген ал эми ооганстандагы аскердик саясий кырдаалга байланыштуу азыркы тапта кыргызстанга виза алуу мүмкүнчүлүгү жок дипломатиялык кызматтын өкүлдөрүнөн сырткары башка жарандарга визалар берилбейт андыктан борбордо түштүк азия мамлекеттеринен келген жарандардын көбөйүшү ооганстан менен байланышта эмес элиза нурматова рыскелди көкүлбеков ала тоо жыйырма төрт